Биздин урматтуу «Бриллианты» командасы, бизде Айсыл сериясынын жеңүүчүлөрү: машина, смартфон жана массажер жана Корей сериясы Айсылдын эмелери жеңүүчүлөрүн аныкталды компаниянын. Ошол аныкталган списокторду каяктан табууну билбей кыйналып атсаңыз, ушул видеону көрүңүз. Ушул видеодо баарын окуп алуу мүмкүнчүлүгү болот же болбосо өз алдыңызча таап алууну үйрөнүп аласыз. Анда кеттик. Эң биринчи кыла турган ишибиз биздин Google Chromeго киребиз же болбосо Опера, кайсы телефонуңузда болсо, и faberlic.com деп жазабыз. Бул жака кирген соң адамдын сүрөтүн басасыз, личный кабинет. Личный кабинетке кирип, бул жерде мына «Полезная информация» деп чыкты, «Мой счет» деп чыкты. Бул жерден өтөбүз дагы, мына бул жерде жаңылыктар айтылып атат. «Мега акция Я люблю Корею, поздравляем победителей» дейт. Ушул жаңылыктарга 17:06-сында чыгыптыр бул жаңылык. Ачып киребиз. Ачып киргенибизде бул жерде «Поздравляем, дорогие друзья» деп, «Подведены итоги мега акции» дейт. Я люблю Кореяныкы жетинчи, сегизинчи каталогдун жыйынтыгы боюнча эки автомобилдин жеңүүчүсү Фаликова Фазиля Ахмадаевна дейт. Регистрационный номери мындай дейт, Айшат дейт. Ушул адам, эки адам Kia Rio X-Line машинасын утуп алыптыр, куттуктайбыз. Жана 15 телефондун жеңүүчүлөрү. Бул жерде жеңүүчүлөрдү көрүш үчүн «Скачать список призеров» дейт, ошону бастык. «Скачать». Вот, скачать этилди. «Открывать» деп открывать этебиз. Так, смартфон ачып атат. Вот могул жерде уже регистрационный номер карталары чыгыптыр, регистрационный номер консультанта и фамилия, имялары. Фамилия, имяларынан Кыргызстанды эле карайлы. Кыргызстандан Турдуева Канзада Рустамбековна деген кыз утуп алыптыр, куттуктайбыз. Так, Ханзада деген кызды. Калгандары Италия, Украина, Россия, Казакстан, Россия, Россия, Украина дейт, Россия, Россия, Казакстан, Россия. Ушул мамлекеттерден көпчүлүгү утушуптур. Эми бул жерден чыгабыз. 15 жеңүүчү аныкталыптыр. Эми массажер, ой, чыгып кетти до конца. Массажердун жеңүүчүлөрүн «Скачать список призеров», дагы «Скачать». Бул жерде ачылдыбы же ачылбай калды? Ачып атат. Охо, список көп го. Кыргызстан, Кыргызстан дейт. Майли, Азаева Аида дейт. Кыргызстандан дагы ким бар экен? Анарбекова Айнур дейт Кыргызстандан. Дагы мына жерде Кыргызстандан Толгонай Арзыгулова, Артикова Розихан дейт. Баары жогу ушулар массажер утуп алышыптыр. Личный кабинетин карасын, өзүндө чыгып калат. Литва, Латва дейт. Литва, Латва. Кыргызстанды эле карайлы. Кыргызстан, Дарбакова Венера Каримовна деген кыз утуп алыптыр массажер. Дагы ким Кыргызстандан? Илмиянова Айсулуу Саттаровна утуп алыптыр, куттуктайбыз. Кыргызстандан Саадат Кадырбаева Саадат утуп алыптыр, куттуктайбыз буну дагы. Дагы Кыргызстан ким бар? Ай, токто, токто, токто. Кыргызстандан дагы Эрнисова, Шүкүрбекова Асыл Эрнисовна утуп алыптыр массажерду. Ушу менен Кыргызстандын жыйынтыгы, Фатимажон деген, Юлдашева Фатимажон. Ушу менен Кыргызстандын жеңүүчүлөрү бүтүптүр. Массажердун жеңүүчүлөрүн куттуктайбыз. Эми Айсеул сериясынын жеңүүчүлөрүнө өтөлү. Айсеул сериясы списокду скачать этебиз. Айсеулдан чыгып калсак экенбиз деген үмүттөр болуп атабы? Кыргызстан, Кыргызстан, жоксуңар го, жоксуңар го. Кыргызстан, каердесиңер? Айсеул, Кыргызстан. Так. Так, Өзбекстан, Армения, Азербайжан, Кыргызстан. О, Кыргызстан келди. Абдикалык кызы Гүласель деген кыз утуп алыптыр Кыргызстандан Айсел сериясын. Абдымалик кызы Назгүл утуп алыптыр Айсел сериясын. Якытай Абдусаматова, Якытай Абдыкеримова Анара утуп алыптыр. Абдымуратова Мээрим, Абдыралиева Гүлнара Шаршеновна деген кыз утуп алыптыр. Абжапар кызы Мээримгүл утуптур. Мелисович дейт, Абдыкеев Элгизе, Мелисович Айзада дейт. Ушул кыздар, балдар утуп алышыптыр. Дагы Кыргызстан бул жерде да жүрөт. Азимжанова Зухра, Айланидинова Хабиба дейт, Дастан дейт. Өзүңүздөрдүн призиңиздерди карап коюңуздар. Айсалкын Акматова, Айсалкын Акриди Ирина дейт. Ой, жок, Айсалкын Сайрагүл деген, адашып кеттим. Кыздар утуп алыптыр Кыргызстан. Нурият Акунова, Нурият Темирбековна утуп алыпсыз. Хафиза Алибаева, Хафиза Айсел сериясын утту Кыргызстандан. Дагы Алтынбек кызы Элнура утуптур Кыргызстандан. Зарина Курманбекова утту Кыргызстандан. Дагы Назгүл Анарбаева, Назгүл утуптур. Так, Кыргызстан, Кыргызстан каякта жүрөт дагы? Кыргызстан, Кыргызстан. Элдана Аскадова, Элдана утуптур Кыргызстан. Абдуматалип утуптур. Личный кабинетиңиздерди караңыздар. Кыргызстандан Гүлдана, Алмаш деген кыздар утуптур. Кыргызстандан дагы Базарали кызы Букадича утуптур. Кыргызстандан Байдова Аксана утуптур. Так, Кыргызстандан Назира Бакытбек кызы, Назира утуптур. Кыргызстан дейт. Ой, Кыргызстан дагы каерде жүрөт? Кыргызстан, мына, Батырова Улкан Абдисатаровна утуптур. Кыргызстандан дагы Бердалиева Гүлнура утуптур. 2500 списокто ушинтип эле тез эле карап коет экенбиз да. Так, Россия, Россия, Литва, Литва, Россия, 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 Россия. Так, Россия. Кыргызстандан дагы Горбунова Надежда утуптур. Так, башка дагы ким бар? Кыргызстандан дагы Светлана Губская, Светлана утуп алыптыр. Кимдин командасында болсо, буларды жарыялап куттуктасаңыздар болот. Личный кабинеттерин каратып, ушул өзүнүн выигрыштарын алып алсын. Так, Жангундиева Кулия дейт, Кыргызстан. Кыргызстандан Жөгөшбаева Нургүл. Кыргызстандан Дилбара, Ирода. Кыргызстандан Жамиля дейт. Кыргызстандан Акматали дейт. Дагы ким калды? Кыргызстан, 2500 список, элестетиңиздер, 2500 жеңүүчү бар. Жазира дейт. Кыргызстан. Кыргызстандан Жаңылмырза Алмазбековна утуп алыптыр. Дагы ким? Кыргызстандан Жазгүл Тыныбековна утуп алды. Кыргызстандан могу жерде үчөө бар: Ирбаева Назгүл, Ибраимов Кубанычбек, Ибраимова Назира. Утуп алышты. Кыргызстан, Кыргызстан, молодец. Анзиратхон утуп алыптыр. Шоира Шакиржанова утуп алды Айсел сериясын. Жана Итибай кызы Тамара утуп алды. Кыргызстандан дагы бир жеңүүчү Айзат Ишенбай кызы, Айзат утуп алган. Кыргызстандан дагы бирөө Нурзат Казиевна, Казиева Нурзат Казиевна утуп алды. Кыргызстандан Мыхрабо Актанай. Кыргызстандан дагы ким бар? Кыргызстандан дагы чыкты Мээрим Нурлановна, Кенжебек кызы Махабат дейт. Казакстан, Кыргызстан, Кыргызстан. Киясова Жылдыз дейт, Кыргызстандан утуп алган. Казакстан, Кыргызстандан Кожомкулова Нуржамал утуп алган. Койчубаева Жылдыз Койчубаевна утуп алган. Так, Кыргызстандан Конокбай кызы Бактыгүл, Бактыгүл да утуп алыптыр. Калганы Россия, Россия, Россия болуп атат, Россия болуп атат. Россия, Россия, Казакстан, Россия, Кыргызстандан Курбанова Дилдора. Литва, Россия, Россия. Оху, К тамгасына эми жеттик, Я тамгасына чейин жеткичекти. Жанара Абдумалитовна дейт. Казакстан, Кыргызстандан Феруза Маликова, Феруза утуп алган. Мына жерде үчөө, төртөө бар. Мамажанова Нихола, Гүлбарчын, Аида Кубанычбекова дейт. Дагы ким бар экен, дагы ким бар? 11 мүнөт болуп кетиптир. 11 мүнөттө карап эле экенбиз. Майли, карай берели, до конца карап коелу эми. Молдокаримова Шарипа, Кыргызстандан, Кыргызстандан Набаткан дейт, Набаткан, Молдоярова Набаткан. Дагы Кыргызстандан Атыргүл Мустафа кызы, Атыргүл жеңиптир. Кыргызстан, Кыргызстан, дагы бирөө Батма Наркулова Батма Батыровна жеңген Айсыл сериясын. Кыргызстан, Кыргызстан, каяктасың, Кыргызстан дегендей. Мынакей, Оморова Нурбүбү, Кыргызстан. О тамгасына келип калыппыз уже. Балким, Россиянын гражданствосу болгондордон өтүп кетип аткандырмын, балкимчи. Мен Кыргызстан дегендерди эле карап атам да көбүнчө. Кыргызстандан Владимировна Ольга Владимировна жеңди. Уулу Тилебалды, Равшан уулу Тилебалды жеңиптир. Кыргызстандан Зиёдахан Батиржановна жеңди. Так, дагы ким? Кыргызстандагы бирөө Нафиса Хусанбаевна Сайт, эмне дейт, Сайткаримова. Кыргызстандан дагы бирөө Гүлшайыр Рысбековна. Кыргызстан, дагы Самадинова Айдана. Ох, Кыргызстан, Кыргызстан деп ушул жерлерден көрүңүздөр өзүңүздөрдүн фамилияңыздарды. Мындай өткөзүп коеюн, сиздер тормоз кылып көрөсүздөр өзүңүздөрдүн тамгаңыздарга жеткендечи. К тамгасынан өтүп кеттим мен, жеңбепмин да, болду, ошон үчүн окугум келбей калды деп. Мынакей, көрүп алыңыздар. Болду, бүттү, Я тамгасына чейин жеттик. Эшенкулова дейт. Э тамгасындагыларды көрүп коелучу. Кыргызстан барбы? Кыргызстан бар экен Э тамгасынан. Эрмеков Замирбек, Эшенкулова Наргиза, Эшенкулова Үпөл дейт. Болду, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Жеңүүчүлөрдү куттуктайбыз. Баарыңыздарга утууңуздар куттуу болсун.